Кыргызстан Республикасы, Ош курама командасы. Айылдан убакыт жаңы деп, моминтип шаарга сапар тарттым. Ал жакта мэрдин кубогу бар, ал сөз бизге абдан жакты. Кана кеттик, эй, кол чапкын, эй, чакырат биздин кубок тарап. Болбаттан, эй, кол чапкын, эй, буйруса, кубок Ошто калат. Шаарга мен барсам, бир кызды тапсам, квартира алсам. Просто квартплата кымбат болуп кетти да, ошо кыздарды кошуп неме кылыш керек болуп атат. Андыктан ассалам алейкум, агайындар, бауырлар, калайсыңдар? Жакшымысыздар, азиз достор? Тамара, Тамара, сен артыма бир. Тамара, Тамара, сен аркаңа бир кара. Ассалам алейкум, Кыргызстан! Жигиттер атырлап күлүктө чай казанды толтурат. Мына, достор, бүгүн эл аралык оюн. Биздин чет элден келген командаларды тосуп алып, Ош шаарын айлантырып жаткан кезибиз. Так, жигиттер, Ош шаарыбызга куш келипсиздер. Бул Ош шаары. Көрдүңүздөрбү? Баскы эле уктайсыз жүрүп. Эй! Башың иштеп, ушинтип айландырам. Көңүл бурбай, жигиттер, мен айландырам. Бул Сулайман тоо. А бул Ак Буура. А бул Ак Буура, бул Сулайман тоо. Адеми, адеми. Керемет, керемет. Улантабыз. Бул ХБК. Бул жерге кечинде келбегиле. Эмнеге? Кечинде балдар шоктонуп турат. Улантабыз. А бул Дом Бута. Бул жака кечинде келгиле. Эмнеге? Эмнеге? Бул жакта кечинде кыздар шоктонот. Ушул жер, ушул жер. Эй! Каракалпакстандын командасы гана. Жакшылык тосуп алам деди го. Жакшылык өзү гана. Э, Жакшылык! Эй, жалдыраган каракалпактар гана. А, о, каракалпактарды рубашкалары менен биригип туруп тойго бере бердим. Э, жинди, Каракалпакстан бул мамлекет. Ана, жигиттер. А, чек арада турсам, эч ким Каракалпакстан өтпөдү, э? Уят кылып атпайсың, мен кандай кылам мен? Элди бетин кантип карайм? Э, макул, жигиттер, болор иш болуптур. Э, Жакшылык? Колуңдагы эмне? А, бул көңүлдүү жигиттерге билет. Жок. Бирок билеттин экөө го аны. Бирөөсү сүйгөнүмө. Э, сен сүйгөнүң барбы? Ким? Күкүш. Сүйгөнүм чакырайынбы? А? Чакырчы. Э, Күкүш. Э, Күкүш. Кандайсың, жакшылыгым, сүйгөнүм, махаббатым? Мен алсаң, бактылуу жашайбыз. Э, ушу да мен сүйгөнүм. Жакшылык, эмне, өткөндө өбүшөлү десек, кетип калдың го. Э, оны айтпайм деп. Айта. Уят го. Ондо ата апа болуп ойногонубуз айтам. Э, оны вообще айтпайм. Оны айтсаң, мен камалып кетем, э. Э, мына, Жакшылык, сүйгөнүм, мына гүл кимге? Бул сага. Мен жакшылыгым ушундай раматтуулукта. Келди. Романтик десең, мени өлтүрүп койдуң го, э. Неме, Жакшылык, неме, сен мени чындап жакшы көрөсүңбү? Ооба. Анда өпчү. Жигиттер карабай тургу. Ооба, карабайбыз. Силер да карабай тургула. Бир шанс болуп калды эми, болайын, а. Көпчө өбөм деп алыпсың го, тойдон кийин каалагандай шалкылдата бересиң. Жакшылык. Бул мен каяктан кантип таанышып калгансың? Муну мен мындай мынтип кетип атсам. Мен айтып берейинчи, Жакшылык жаным, сүйгөнүм. Майли. Махаббатым, бактылуу болуп жашайлы. Мен жайлоодо скакалка ойноп атат элем да, мынтип депчи. Эжемдер болсо мынтип ойноп атат эле. Анан кийин ошентип ойноп атсам болсом, эшектен бирөө башы менен түштү да, жыгылып. Мындай болуп түп деп түштү эле. Анан барып мындай карасам, Жакшылык чыпчыгым. Дагы эле эшектен жыгып жүрөт экенсиң да сен, а? Ондай болгон жок. Анан мен эшек минип кетип атсамчы, мынтип эшектин аркасынан бирөө чыбык менен чаят да, мынтип. Чаят да, эшек болсо мынтип мынтип коет да. Анан болсо мен мынтип карасам, мына болсо мынтип мени карап мынтип атат да. Анан ошентип бас деп аркасынан. Ошондон кийин аттына тирик чабып алды да. Бул кыйын. Бул оригиналдын баласы да бул. Эркек. Эркек бул. Эй! Мен Жакшылык жаным үчүн тээп турат. Бул жака кыйын турбайбы? Жетиле го, жетиле. Үйрөтүп алып тур. Болду, капа болуп калат. Капа кылдың аны, ыйла да. Ыйлайт десең, ыйлай берет. Бар, кечирим сурап коеюн, бар. Бар, сурап. Кечир. Эй! Эй! Жөн сурат деп. Сага тийбейм, уктуң го. Күкүш, кечирип койчу мени. Күкүш. Жакшылык, мен сени сүйөм де. Мен сени сүйөм. Күкүш, мен сени сүйөм. Мен сүйөсүңбү? Ош курама командасы! Лего, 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 лего! Азыр вообще эле жаржарчы эжекелерибиз көбөйүп кетти. Ошондуктан өзүнүн стилин алмаштырып, рэп айтып чыгыптыр. Жаржарчы эжекебиз, көрүңүздөр. Йо, эки жаш кошулушуп, эки жаш болуптур жар-жар. Болуп келген мейманга той баштайбыз жар-жар. Болушунча аябай той таштайбыз жар-жар. Бактылуу болгула жар-жар-жар. Йо! Йо, йо, аха, келин тартыл. Кайненеңди какпагын, эшти катык жакпагын, кайненеңди каксаң мойнуңду жулуп аламын. Йо, эки жаш. Рахмат, достор, биз алга карай уланта берели. Аябай эле жакын достордун маегинен бир көрүнүш. Досум, эмне болду, эмне маанай жок? Айтсам түшүнбөйсүң да. Түшүнөм мен, айта бербейсиң, эмне болду? Айтсам түшүнбөйсүң да, отам. Экөөбүз 10 жылдан бери доспуз. Кандай түшүнбөйм, айт. Жошума, лаушума, мама, лөкүмө, мама, лага, пи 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 пи. Эмне дедиң, түшүнбөй калдым. Айттым го, айтсам түшүнбөйсүң. Эрип калдым, эмне түшүнбөйсүң? Рахмат, достор, улантабыз. Баарыбыз эле Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу чыгармасын билсек керек. Эми элестетиңиздер, мына ошол Саманчынын жолу чыгармасында Аскар Акаев жана Роза Отунбаева роль жаратып калса кандай болмок? Айланайын, Акаев, токтоңуз, кетпейсиң, кайда барасың? Роза же, жок дегенде мына тебетейди алып калыңыз. Айланайын, Аскар, бу тебетейиңди не кылам? Кыргызстандын карызын төлөп кет жетим. Рахмат, достор. Кийинки тамашабыз студент кыздар жөнүндө болсун. Студент кыздар курстан курска көчкөн сайын телефондо ар кандай сүйлөшөт экен. Эми болсо көрөбүз, биринчи курстагы кыз телефондо сүйлөшүп аткан учуру. Алло, апа, квартирага жайгаштык. Жакшы кыздар менен жашайм. Мен силерди жаман сагындым, апа. Атам жакшы жүрөбү, үкөлөрүм? Коюп турчу, айтып алайын. Үкөлөрүм жакшы жүрөбү? Майли, апа, мен жаттым. Рахмат, достор. Көрөбүз, ушул эле кыз үчүнчү курста кандай сүйлөшөт. Делай! Отдельно делай. Аделочка! Ай, музыка, пауза, пауза, подождите, пожалуйста, мне мама звонит. А, мама. Я буду отвечать, потом будем. Давай, ответь. Квартирадабыз, баардыгы жакшы. Эртең акча салып бериңиздер, кичине нан салып бериңиздерчи. Рахмат. Ушул эле кыздар бешинчи курста. Баардыгы жакшы, өзүңүздөр кандай, жакшы болуп турасыздарбы? Ооба, жок, агай, мен андай кыз эмесмин да. Рахмат, достор. Улантабыз. Сентябрь окуу жылы башталды. Айылдан биринчи курс студенттер албетте эле келди. Эми элестетиңиздер, аябай ушунчалык криминалдуу райондо болгон окуя. Эй, келсең, эй, каяктан келдиң? Айылдан келдим, биринчи курсмун. Биринчи курс. Айылдан. Эу, жигиттер! Карма! Рахмат. Ал эми оюндун акырына келип сөз достуктун, биримдиктин түптөлүшүнө өзүнүн бир чоң салымын кошкон биздин Ош шаарыбыздын мэрине бир чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Рахмат. Кыргызстан Ош курама командасы. Чоң рахмат!